койсок болот. Дал мына ушул жерде дүйнөнүн 5 жолку, Азиянын 7 жолку дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун 2 жолку жана ошондой эле универсиаданын чемпиону Аканов Нурбек машыгуусун өткөрүп жаткан учуру биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө Нурбек Аканов тууралуу 20 мүнөт бою көрсөтүү даярдаганбыз. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, Батырдын атын алыстан укта, жанына келсең бир киши дегендей, алдыңыздарда Нурбек Аканов мырза турат. Нурбек мырза, айтсаң биздин телекөрүүчүлөргө спорт залда машыккан менен ушундай табигатта машыккандын кандай айырмасы бар? Мисалы сбор деп коюп, спортчуларды чогултуп бир жерде машыктырып, ушундай өзүңөр машыгып жүрөсүңөр. Кандай айырмасы бар ошонун? Биринчиден, салам алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анан силер дагы Арсланбап жергесине куш келипсиңер. Эми суроого өтө турган болсок, бул спортчуларды сборго чыккан себеби биринчиден ушул кышында же болбосо ушул ар дайым ушул залда тренировка кылганда бир башка залдарды көрүп, же болбосо бир толуу региондорго чыгып, аба алмаштырып, адаптация болуш керек да спортсмендерде. Бир эле мисалы үчүн ушул айыл жергелеринде, шаар жерлеринде шуну тренировка күндө бир залга келе берсе, ал бала анан күндүзү башка иштер менен алектенип, ушул чарчап калып, залга чарчап келип, ушундай немелер болуп калат. Сборго чыкканда, сбордо ушул өзүнүн тең туштары менен, агайы менен ар дайым постоянно агайдын көзөмөлүндө болот, 3 мал питаниясы менен туруп физзарядка жасап, андан кийин жуунуп алып туруп завтракка барат. Завтрактан кийин саат 11ге чейин эс алышып, 11:30 чыгып, бул стадиондо чуркап, анан футбол ойноп, анан обедтеги машыгууну жасашат да. Андан кийин барып жуунуп, анан обед кылат. Обед кылгандан кийин, обедти саат 12ден 1ге чейин болсо, бирден кийин барып саат 5ке чейин, кечки машыгууга чейин спортсмендер эч кандай ойдо болбостон эс алышып, өздөрүнүн денесин эс алдырышат. Анан кечки тренировкадан мындай жакшы болуп чыгып, көңүлдөгүдөй тренировка кылып, мисалы үчүн залдарда кылгандан ашыкчараак кылат да бул жерде. Бул жерде эң баягы керектүү нерсеси спортсмендерге режим. Демек, ошол айылдагы спорт залдарда машыкканда, мисалы күнүмдүк турмуш менен алаксып, бир аз жакшы болбосо, мындай жерде эч нерсеге алаксыбай өзгөчөлөнөт экен да. Да ушул жерде азыр айтып кеттиңиз, мисалы футбол ойноп деп. Футболдун бул сиздер алыш күрөш боюнча да. Футболдун кандай тиешеси бар бул алыш күрөшүнө? Биз бул футбол бул бир эле футболисттердики эмес да. Бул футболду ойуну, спорттун баардык түрү, бул футбол менен разминканы, спорт залдарда мини футбол менен ойношуп, же болбосо регби ойношуп, мындай сборлорго чыкканда бизде ар среда, суббота кросс болот. Кросстон кийин сөзсүз футбол ойunu болот да. Бул эмнеге дегенде, футболдо мындай ускорение менен чуркайсың, бат чуркайсың. Мисалы үчүн бул поледон наркы полего чейин ускорение менен барып келесиң. Футбол оюнунда ошону бир 15-20 жолу ускорение барып келесиң да. Анан кызык ойноп атып, билинбейм, ускорение кылып, кайра легкий чуркап. Бул сборлорго кандай спортсмендерди бардыгын алып чыгасыздарбы же отбор мындай тандоо түрүн өткөрөсүздөр? Бул сбор дегенге, мисалы үчүн биз Жалал Абад областына караштуу Жалал Абад шаарында Исхак Разаков спорт школа мектебине машыгып, ошол жерде машыктырып келебиз балдарды. Если чемпионат Кыргызстандын биринчилиги болуп кала турган болсо, биз жалпы ошо залдагы спортсмендерди алып чыгып, кышында болгон болсо өзүбүздүн Жалал Абад ошо өзүбүздүн залыбызда эле Исхак Разаков залында балдарды бардыгын биздей карайбыз да сборго. Жылда ушул Арсланбапка келип турасыздарбы же башка жактарга дагы барып турасыздарбы? Көлдөн башка. Биз жылына ушул Арсланбапка 2 жолу чыгабыз. Чай кезинде 2 жолу чыгабыз. Анан Бишкек шаарына барабыз, Ошко барабыз. Ошто алыш
алыш залына барып, ал жерде кышындасы машыгып келебиз. Балдарды алып барып, ошол жерде опыт алмаштырып, Оштун спортсмендери менен Ошко көп барабыз. Андан кийин Бишкек шаарында Бишкекке барып, ошол жакта сбор өтүп келебиз. Бирок жай кезинде основной ушул биз Арсланбапты ыңгайлуу көрүп, ушул Арсланбапка көнүп калганданбы, бул жерде ушул спортсмендерге дагы жатаканалары, питаниялары, анан мындай абасы дагы ыңгайлуу да. Ошон үчүн Арсланбапка жазында Арсланбапка чыгып турабыз. Мен ойлойм, бул Нурбектин бүт жетишкендиктери ошо талыкпас эмгек кылган үчүн, аябай тырышчаак. Нурбек жаш маалынан эле баягы бизде Кара Дарыя айыл өкмөтүндө жанагы элдер кандай эмне үй той береби, уул той береби, бардыгы ошол бизде күрөштү, сөзсүз күрөш уюштуруп беришет да. Айылда эле ошо жаш маалында эле ошо айылда бүт өзү менен тең жаш балдарды чаап, ошондо эле лидирующий неме болчу да. Алгачкы жолу жеңишиңиз кайсы салмактан башталган? Мен ушул биринчи күрөшкөнүмдө ушул 42 килограмм салмагында Өзбекстанга өтүп, ошол Өзбекстанда биринчи местени алып келгем да. Андан кийин 62 килограммда Кыргызстанда күрөшүп, ушул чемпионат Кыргызстан утуп жүрдүм. Андан кийин 68-де күрөшүп жүрдүм. Андан кийин 74 килограмм салмакта ушул көбүрөөк жүрдүм да. 74 килограмм салмакта көбүрөөк жүрүп, 74 эле эмес, ушул 82, 90, 100 килограммдыктар менен дагы ошондо күрөшөт элем да. Абсолюткаларды утуп жүрдүм 74. Ошондо кандайча болуп калат? Мисалы ошол салмак бара-бара көтөрүлгөнү бул кандай атайын кошосуңарбы же Эми жашка карап кете берет экен да вестагынчы. Жашка карап. Албетте сиздин ийгиликтериңизди бул Кыргызстанда эле эмес, дүйнө боюнча жакшы билсе керек. Ошол ийгиликтериңиздин арасынан эң бир сүйүнүчтүү, эң бир толкунданган, ушу кыргызымдын желегин мен желбиреттим деп кубанган кайсы ийгилигиңизди айта аласыз? Мындай эсте калган. Эсте калган мен ушул 2013-жылы Всемирный университеттер арасында олимпиада ушул Россия мамлекетинин ушул Казан республикасында университеттер арасында болуп 182 мамлекет келип катышкан да. 182 мамлекет катышканда ошол жерде мен өзүм флаганос болгом. Кыргызстандын флагын парадтан алып өткөм. Ошондо бир башкача сезим болгон да. Ал сезимди бир айтып бере албайсың да, башкача сезим болуп, жанагы флаг өзү жеңил болсо да ушунчалык баягы оордугуну сезгем да менчи. Анан ошол жерде баягы шамал болгондо дагы флаг болсо мен өзүм 100 килограммды кыймылдатып мындай желбиреп ушундай бир башкача болгон. Андан кийин ошол күрөштө эле 100 килограмм салмакта чемпион болуп калдым. Бул дагы ошол Кыргызстандын тарыхында кайсы жылы Игорь Паклин деген ушул бийиктикке секириш боюнча ошондо уткан экен. Андан кийин бул ийгилик болгон эмес экен да. Универсиада. Андан кийин ошол биз жараттык. Сиздин дагы бир өзгөчөлүгүңүз бар да, мына Кыргызстанда аз эле спортчу алган бул наамды, эмгек сиңирген спортчу деген. Түштүк аймак боюнча билишимче сиз алсаңыз керек биринчи. Ратбек Саматбаев Пайкебиз грек-рим боюнча спорт чебери болуп, ошол биринчи жолу ушул толтурду. Андан кийин ушул юктан заслуженный мастер спорттан мен толтурдум да. Ушундай мына өзгөчө мындай титулдарга дейбизби, наамдарга мындай мамлекет тарабынан кошумча төлөнөбү? Эми бул заслуженный эмгек сиңирген спорт чебери дегенде бул мен стипендия алып жүрдүм.
Уже 2 жыл 15 000 сомдон стипендия мамлекет тарабынан берилип жүрдү. Эми бул кийин бул пенсияга чыккандан кийин баалана турган нерсе да. Кошулабы негизинен? Кошулса керек. Эми баягы кыргыздын спорту каралбай аткан болсо, кыргыздын спорту мынчалык өнүкпөйт эле. Кыргыздын спорту биз ушул Казан 182 мамлекеттин арасында ушул мен биринчи месени алдым, золотон. Анан Кожобеков Нурбек деген талаштан болот. Ал 82 килограммда алда биринчи месени алды. 2 золото менен 2 Нурбек алып келсиздер да. 2 золото менен ушул 182 мамлекеттин арасында биздин Кыргызстаныбыз 4 күн 7-чи месада турдук да. 182 мамлекеттин ичинде 4 күн 7-чи орунда турдук. Анан 4 күндөн кийин уже аркага жылып кетип 47-чи месте болдук да. Бул деле жакшы. Саясатка аралашкандан кийин спорт кандай болуп атат? Саясат менен спортту бирдей алып
кетиш өтө оор болот экен. Бул жанагы мен айтып кетпедимби, бул сборго чыкканда баардык баягы башына нерселерди таштап коесуң да. Только сбор менен тренировка кылып жүргөндө мындай жакшы формага келесиң. Саясатка кирип алгандан кийин сборго чыгасыңбы, чыкпайсыңбы, башың оор болуп калып, баягы тез чарчай турган болуп калат экенсиң да. Анан күндүзү менен саясатта болуп, кечинде тренировка барганда дагы сәл баягындай чарчап, Ой бөлүнүп. ой бөлүнүп, мындай чарчоо көбүрөөк болуп калат экен да. Балким ошо бир жагын алып кетейин деп ойлонуп атканбыз. Эми буюрса спорттун туу чокусуна жеттим деп ойлойм. Бул 5 жолу чемпионат мираны уттум, 7 жолу чемпионат Азияны уттум, 2 жолу көчмөндөр оюндарын уттум, Семирдин игрди уттум, Семирдин университетин уттум, Кыргызстанды бир нече жолу уттум. Бул спортсмендердин эң жетишкендиги бул заслуженный мастер спорттан толтуруш да. Мен заслуженный мастер спорттан толтурдум. Мен ойлойм спорттун туу чокусуна жеттим депчи. Эми буюрса саясаттын Элге кызмат кылуу. Эми буюрса ушул саясатта элдин кызматында болобуз да. Элдин уулу болуп. Элдин уулу болуп, эл ушул бизди депутат кылды. Эми буюрса элдин уулу болуп